Жалпы республикалык тестке даярдаганда геометрия бөлүмүндө Менелаянын теоремасы дагы көп колдонулат, достор. Бүгүн сиздер менен мына ушул теореманын жеңил түрдө далилдейли. Демек, биз бул фигурада кошумча кесинди жүргүзүп алышыбыз керек. Башкача айтканда, С чокусунан кошумча жүргүзүп ала турган болсок, демек, С деп коеюн, СС менен бул жерде АК бири бирине вот параллель. Демек, бул жерден, достор, АКФ үч бурчтугу менен FCS үч бурчтугу окшош үч бурчтук. Демек, катыштарды пайда кылып алсак болот. Анда CS узундугун биз бөлгөнүбүз жалпы АКга, демек, барабар болот FC узундугун жалпы АФге бөлгөнгө барабар. Демек, андан кийин, достор, ВКТ үч бурчтугу менен ССТ үч бурчтугу дагы бул жерде окшош үч бурчтук. Демек, катыш пайда кылып алсак болот. Демек, бул жерден, достор, СТ узундугун жалпы СТ узундугун бөлгөнүбүз ССке, демек, барабар жалпы ВТ узундугун бөлгөнүбүз, демек, ВКга барабар. Демек, ушул жерден, достор, теңдеме системасы катары карай турган болсок, ССтерди таап алып, демек, экинчи теңдеменин ордуна алып келсек, жооп мына ушул теорема далилденет. Же болбосо мына ушул жерден эле сразу бири бирине көбөйтүп салсак болот. Демек, көбөйтүп салсак, алымындагы СС менен, демек, бөлүмдөгү СС жоюшат. Анда бизде эмне кылат? Жалпы СТ бөлүнгөн АК, демек, барабар ФС көбөйтүлгөн вот ВТ бөлүнгөн, демек, АФ көбөйтүлгөн ВК. Демек, ушул жерден, достор, биз теорема боюнча алып келе турган болсок, СТ, демек, бөлүнгөн бул жерде ВК, ВК. Демек, СТ бөлүнгөн ВТ, демек, бул жердеги ВТ барабардыктын сол тарабында бөлүмгө өтүп кетет, достор, бөлчөктүн бөлүмүнө өтөт. Демек, ошондо ВТ, демек, көбөйтүлгөн, андан кийин ВК бөлүмүндө, барабардыктын оң жагында бөлүмүндөгү ВКны биз барабардыктын сол жагында алымына өтөт, достор. Бөлчөктүн алымына өтүп кетет. ВК бөлүнгөн, андан кийин АКнын өзүнү жазабыз. Демек, АК. Демек, көбөйтүлгөн, анда АФ бөлүнгөн ФС. Демек, бул барабар эмнеге? Бирге барабар. Демек, урматтуу окуучулар, бул видеону жалпы республикалык тестке даярдануучуларга жөнөтүп койгула. Жана математиканы жеңил, оңой, жалпак тилде үйрөнөм десеңиздер, анда бир жылга кабыл алуу жүрүп жатат, достор, 90 пайыздык скидка менен. Тезинен шапка профилдеги ссылка аркылуу өтүп, катталып үлгүрүп кал.